Онлайн собеседованиеден өттүм, 40 адам бар болчу, ошонун арасынан мени тандашты. Сиз менен сүрөткө түшүп алса болобу? Макул. Айт, эми эмне болду? Той болду, той. Мен сага чоңоюш керек, жоопкерчиликти сезиш керек деп айттым беле? Рахмат. Эй, бул жанагысы го. Кызды силер алып келдиңерби? А кимиси болосуңар? Биз, бул жигит болуп. Кызым, алтыным, кандайсың? Силер кимсиңер? Мен түшүнбөй атам, бул жерде эмне болуп атат? Самокаттан кулап кетти. Лык туура жабып калды. Дедим, байда аяка алып барып келчи. Өзү өсүп чоңойгон үйдү көрсө, балким бир нерсе эстер. Колдон келсе ачып эле кетейинчи. Айылга алып барып келебиз деп айтып коюп атпайбыз. Апениң азыр айылдан эстесе, ошол жерден качабыз чыгат. Максат. Азамат, сен кетпейсиң да? 1000 сом карыз болчумун да, ошону эстейм. Кутулдуң карыздан болду. Россияга чыгып кетишибиз керек, андан кийин Өзбекстанга өтүп кетебиз. Э, далбан, Өзбекстанга мындай эле өтүп кетсе болот, Россияга зачем барып? Бегимайга өзү жөнүндө айтып берсең, балким эстейр. Сенин атың Бегимай, көздөрүң бакыракай, үйлөнгөн атканбыз, аябай сүйөсүң мени. Сен бакырга эчтеке сурабайм дегенсиң. Эмне кийинип алдың мынтип? Кантип таштап кетем сени? Сиз биздин жашоого жаңыдан келсеңиз дагы, көптөн бери чогуу жүргөн адамдай сезилесиз. Энең турайын, сен канчадасың, э? Сен аны реально сүйүп калдыңбы? Э, анын атасы полковник. Суранам, жезде, эжемди таштабаңызчы. Мындайраак токтоп койчу, туалет кылып алайынчы. Алда артта баклажка бар, пустой, литровый. Аны мен толтуруп койгом.